Саламатсыңарбы, балдар! Мен силердин мугалимиңер Кенжеева Аида Алымбековна. Кичинекей акылман илими. Саламатсыңарбы, менин кичинекей акылмандарым! Бүгүнкү сабакта биз Ц тамгасын үйрөнөбүз. Ц тамгасын жазганда бул жака чекит коесуңар, эки сызыктын үстүнө. Андан жогору чыгасыңар, ылдый түшөсүңөр, биринчи сызыктан өтүп, экинчи сызыктан өйдө чыгасыңар. Андан кийин андан кайра ылдый экинчи сызыкка чейин түшүп кетип, анан оңго кайрыласыңар. Анан куйругун. Эми кичинекей цны жазабыз. Бир селкинчек, эки жарым селкинчек, анан куйругу. Биринчи тапшырма, балдар. Жазуу дептериңерге Ц тамгасын бир сапка жазып чыккыла. Чоң цны дагы, кичинекей цны дагы. Экинчи тапшырма. Төмөнкү сөздөрдөн кайсы тамгалар түшүп калганын таап, баракка жаз. Видеону паузага коюп тур. Азаматсыңар, балдар, туура таптыңар. Бул сөздөр: циркуль, цитрус, милиция, концерт, цемент, цирк деген сөздөр болчу. Азаматсыңар. Үчүнчү тапшырма. Дептериңерге сөздөрдү жазгыла. Жазуу дептерибизди алабыз. Ар бир сөздү мен кандай жазсам, ошондой кылып, сызыктан сызыкка жеткирип, тамгаларды жетелештирип, ар бир сөздү бир сызыкка толтуруп чыгабыз. Төртүнчү тапшырма. Табышмакты тап, сүрөтүн тарт. Андан кийин табышмакты жатта. Кадимки эле адамдай велосипед тебишет. Аюу менен маймылдар тегеренип ойношот. Тапчы гана балакай, алар кайда жүрүшөт? Ойлоп көргүлөчү, балдар. Аюу, маймыл деген жаныбарлар велосипедти кайсы жактан тебишет? Ойлонобуз. Кийинки тапшырма. Бул дагы табышмак. Табышмакты табабыз. Анан ал табышмактын жандырмагын катыштырып, сүйлөм түзөбүз. Андан кийин табышмакты жаттайбыз. Учтаса ундан майда, уютса таштан катуу. Акыркы тапшырма. Бул муундарды, сөздөрдү окуйбуз. Видеону паузага коюп алабыз. Андан кийин окуу дептериңерге жогорку сөздөрдүн ар бирин бирден сапка басма түрүндө толтургула. Үй тапшырма. Алиппе китебиңерден Ц тамгасын окуйбуз. Сөздөрдү толтурабыз. Басылмаларды бастырабыз. Саламатта калгыла. Кийинки тапшырмаларды күтүп тургула.